Так, ассалам алейкум, туугандар, атаристер. Мына баягы видеобуздун экинчи эмеси, экинчи бөлүгү дейт. Мына бала кирип кетиптир да, көрсө, мына коюп кирип кеткен мыначы, почти мына жок болуп кетиптир. Мына сейчас экинчисичи жанагы, а бул жактагысы таза боюнча түшүп калган. Бул жерден тып этип мондай местосы өтө мындай, китайцтер ушундай чыгарат экен да. Мына жок да, мына вал жеп салган, мына жерде вал жеген да. Могул жерде ушундай валдын могул жагы таза, могул жагы уже видно болуп турат, уже оюп кирип кеткен. Ошончо кладыш түшүп кеткен, бирок стружкалар жок да. Вообще мотордун ичинен стружка таппадык да. Ушундай 200 миңде кытайлардын моторлору, 150 миңде, 200 миңде келип атат мынакей.